Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кандайсыздар? Кутман күнүңүздөр менен, туугандар! Мен азыр Талас областындагы Айтматов районуна келдим. Мынакей, бул Кызыл Адыр айылында центральный базары. Бул жакта ушундай полкалар сатылат. Сиздер көрүп тургандай, мынакей, бут кийим тизилип турат бул жакта. Ушул полка, бул жакта турган полка, анан бул бетте турган үч полка сатылат. Негизи бул узундугу эң чоң ушул экен. Мына полканын узундугу 3 метр, анан үстүнө өзүнчө мындай коюлат экен. Бул мынакей өзүнчө экен, анан ушунун баардыгы сатылат. Бул контейнер кимдики десеңер, туугандар, бул мына биздин карындашыбыздыкы. Бул жака келип калдым, буюрса, конок болуп. Азыр эми бул жактын мекен жайын айтып берет, кандай келишти, бул контейнерге канчанчы ряддар, анан бааларын айтып берет. Кандайсың, карындашым, жакшыбы? Буюрса, келип калдык. Саламатсыздарбы! Бул жакта ачканыма бир ай болуп калды. Бул жака келиштин жолу Алтын Ордо жактан, биринчи ряд, 16-контейнер. Анан ушунун ичиндеги мына полкалар сатылат, э? Да, ичинде баардык полкалар сатабыз. Бунун баарын жаңыртайын деп ойлонуп аткам. Баардык прям полный өзүнчө алынат, өзүнчө чечилет булар. Угольниктери жок буларынды атайын усталарды чакырып жасаткам. Бул жакта Полка көрүп калыптыр, э, жакшы. Да, ушулар. Эми общий баасы канча деп атасың? Бул өзү да көп эле кеткен болчу, 40тан өйдөрөөк кеткен болчу, потому что ар бир өзүнчө да. Бирок сатканда 30 000 деп атасың да баасын. Эртерээк сатып, анан башкача коеюн деп атам. Мындай баарын толук монтип койбойм, аз составын коем да, башкача дизайн кылып коеюн деп аткам. Бул эми муну сатып, азыр бул жака башкача дизайн кылып жасайын деп атсың, э? Ушул полкалар сатылат. Мына карындашым айткандай, негизи 30 000 сом деп атыптыр сатылышы, а муну жасатканы карындашым адан да көп акчага жасатыптыр. Каяка орнотсоңуздар да, баардыгы даяр да. Мына бөлүп, полка полка кылып койгон, ар бирин өз өзүнчө кылып, жакшы экен. Анан кокустан бут кийим алам десеңиздер, туугандар, мынакей, баардыгы 800дөн деп турат. Анан дагы баягыдай бут кийимдер бар, 1000 сомго үч пар келе тургандай. Үч парасы 1000 сомго стоит. Размерлерин тандап алсаңыздар болот. Эми бул жакка келиштин жолу жанагы Алтын Ордодон түз эле бияка түшөт дедиңби? Да, бул жакта Алтын Ордо, и Алтын Ордодон бери келип туруп, первый ряд, 16-й контейнер. Эгерде магазин ачабыз десеңиздер, булардын количествосу көп, оптон ылдыйраак түшүрүп, көбүрөөк беребиз, если хотите. И кроссовки, да, кроссовки, бут кийимдер. Айтып коеюн, үчөөдөн өйдө оптом эсептеп, үчөөнү 2000ге эсептесе болот да ошентип. Мынакей, келиңиздер, эртерээк алганга шашылыңыздар. Жакшы полкалар экен, туугандар. Мекен жайы Талас областы, Айтматов району, Кызыл Адыр айылында, базарчыктын ичинде.